Урматтуу студенттер, Google Classroom'da тапшырмаларыңарды окутуучуга кантип жөнөтөсүңөр? Азыр ошону карайлы. Аны үчүн Google Classroom платформасын ачабыз. Бул жерде ошол курсту тандайсыңар. Мына математика 1.20 тандадым. Мына силердин бул классыңар. Анда астында задание деген лента бар. Ошону басабыз. Мына төмөн жагында турат. Задание бастым. Ушул жерде кайсы заданияны жөнөтүшүңөр керек. Мына 2 сентябрда бердим мен. Анан 3 сентябрда бердим. 3 сентябрдагы заданияны басам. Бастым мынакей. Заданияны окуп чыгасыңар. Бул жерде тапшырма эмне берилип атат? Биринчи окуйсуңар инструкциясын. Өтүлгөн материалдарды кайталагыла, тапшырманы аткарып классрумга жөнөткүлө деп атам. Мен анан бул жерге бир нече файлдарды кошо жүктөдүм. Ушулардын баарын ачып көрөбүз, окуйбуз, таанышабыз. Анан тапшырманы ачып аткарасыңар. Аткаргандан кийин дептериңерге чыгарасыңар аны. Чыгарып ошол чыгарган тапшырмаңарды сүрөткө тартып аласыңар. Ал силердин соткаңарда сакталат. Галереяда же болбосо камера ошол кайсыл жерге сакталганын билесиңер. Андан кийин төмөн жагында моя работа деп турат. Ушул моя работа дегендин үстүндө кичинекей белги турат. Мындай галочкага окшогон белги турат. Ошону басабыз. Бассак плюс анан прикрепить файл деген чыгат. Ушуну басабыз, прикрепить файл дегенди басабыз. Басып файл на компьютере дегенди басабыз. Анан ушул жерде галерея деген бар. Галереяны тандайм мен. Компьютердүн өзүндөгү сүрөт катары сактадым мен, ошон үчүн галереяны тандайм. Анан камерада, ал мен тарткан сүрөтүм камерада мисалды чыгарып туруп, анан ушул жерге сакталып калган. Мына тандап атам. Тандадым. Мына жүктөлүп атат. Күтүп турабыз. Эгерде интернет жакшы тартса, бат эле жүктөлөт. Интернет бир аз начарыраак болсо, кеч жүктөлөт. Бул азыр сүрөт катары тартып алып тапшырмаңарды жөнөтүп атасыңар. Мындан башка дагы жөнөтүүнүн бир нече жолу бар. Аларды дагы кийин үйрөнөбүз. Мына жүктөлдү. JPEG болуп сүрөт катарында жүктөлдү. Эми сдать деген кнопканы басып коебуз. Мына сдать деген команданы бассак, дагы сурайт силерден. Сдать дегенди дагы бир жолу басып коебуз. Десек, силердин тапшырмаңар мага келип түшөт. Эгерде ошол тапшырмага кандайдыр бир комментарий жазам десеңер, могу жерде добавить личный комментарий деген жер бар. Ошол жерге жазып койсоңор болот. Мисал үчүн саламатсызбы деп коеюн. Саламатсыңарбы? Ошол тапшырмаңарга кандайдыр бир нерселерди жазып сурайм десеңер, ушул жерге жазып, андан кийин могу жерде отправить деген кнопка бар, ушуну басып коебуз. Мына мен өзүм башка аккаунтуман кирдим, мынакей саламатсыңарбы деген жазуу чыгып калды. Ушинтип жөнөткөнүңөрдөн бул жерде сдано деп оң жагында жазылып калат. Эгерде туура эмес жөнөтүп алдым десеңер, бир нече тапшырма жөнөткөндө X деген белги болуп калат оң жагында, ошону басып өчүрүп койсоңор болот. Бул жерде азыр отменить отправку десеңер, тапшырма кетпейт. Ошентип тапшырмаларыбызды жөнөтөбүз. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат.